Japarov, bizga yordam bering. 15 yashar go'dak shu darajada urib xorlashib yuboradimi? Буга чейин зордолду делген кыздын апасы тийиштүү органдардан жардам сураган. 15 жашар кызды зордуктоого шектүү катары анын айылдашы кармалган. Ал эми зордуктоого шектүү деп кармалган Жарандын апасы күнөөсүз баламды каматты деп нааразыланууда. Hamma nimalarga olib bordi. Ekspertiza qog'oz chiqmasdan meni bolamni 48 soatga qamattirdi. Men yig'ladim, qon yig'lab yurdim. Allohga shukur, mana haqiqat bor ekan. Зордолгон кыздын апасы болсо шектүүнүн үй камагына чыгышына нааразычылыгын билдирди. Men o'ta noroziman shunga. Nima uchun uy qamog'iga qo'yadi buni? Qiz bola, 15 yashar qizni do'pposlab ursa, jinsiy aloqada bo'lsa, majburlasa. Бирок ошол аял, Назира деген аял, мына азыркы Маматали Назира деген Таш-Булактагы аял экен, бул күйөөсү карыз экен. Анан көрүнгөн эле бечаралардын эле балдарын калтактап эле, анан көрүнгөндү камата берет экен да, ушундай аял экен. Ушу жерге келип, таксиде келип, мен пастке түшүп күтүп алдым эле да. Бул иште үчүнчү тараптын да, тагыраагы бул ишке тиешеси бар делген кыздардын да аты аталган. Алар иштин чоо жайын төмөндөгүчө түшүндүрүп беришти. Uyimizgacha kelib urib ketyapti. Азыр кызымдын өмүрү кооптуу болуп турат. Ал күнү күйөөм экөөбүз үйдө жок болчубуз. Ошол учурда кызымды 2 күн коркутуп бекитип олтурган кыз шериктери менен келип токмоктоп кетишиптир. Urganlar, urlab o'sha yomon ish qilganlar. Биз урган жокпуз да, кызды бекитип отуруп сатып атат экен дейт. Саткан жок эч ким, башка кылган да жок. Ал биз келсин болуптур, жүзүбүздү сүйлөсүн десек качып атат, алар келбей атат, эч кимиси келбей атат. Келсин десек келбей атат, баардыгын элдерди топтоп атат, элдерден топтоп алышып жалган сөздөрдү сүйлөшүп атат. Баардык айлаларды бузуп атат, максатын айтпай атат булар бизге. Муслима деген кыз көчөдө ыйлап турган экен. Анан мен көрүп калып, бул кызды эмне ыйлап атасың десем, ошентип үйдөн урушуп чыктым мен деди. Анан биздикиге кир, мейли чай пай берейин деп үйгө киргизсем, эне анан биздикиде калды, жатып калды. 2 күндөн кийин кайра кыз келди меникиге. 2де качып келди, саат 2 качып келип, анан таксиге акчам жок деди. Түшүп таксиге акчаны төлөп чыгып, апаңдан сурап келдиңби десем, ооба, апамдан сурап келдим мен деди. Билеби десем, билет деди. Спортивный шымдарды кийип ошентип кептир. Анан эртең менен туруп апасыга телефон кылып, ооба, биздикиде апай кыз издедим, биздикиге келди десем, ооба, макул, сиздикиде розага чейин жүрсүн деди. Розага чейин жүрсүн, анан биздикиге келиңер деди. Макул дедим. Жүрсөм, ошол күнү апасы розыскиге берип, милицияга берип коюптур. Бул кыз мени кызымды сатып, Муслима кызымды сатып салды. Балдарга кошуп берди, кошумачы кыз экен дейишип. 8 күнү мен rosa telefon qildim Shodiyaga. Qilardim, qilardim, hech ham olmadi. Oxiri nima aytdim, to'xta, bu qizni manday yaxshilikman, ana qilaychi deb, qizim, mayli Muslimaxon sizman bo'lsa, men arapagacha yurorsin deyishimga 1 minut o'tmasdan Shodiya telefon qildi. Аталган иш учурда Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгында каралууда. Жалал Абад шаардык тергөө судьясына анын шектүүнүн баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча, тандоо боюнча алып барган учурда судья дагы карап, негиздүү деп таап, бирок 2 айга үй камагына чыгарган. Жабырлануучуну кошумча сураган учурда ал дагы буга чейин дагы башка бир жаран менен жыныстык катнашта болгондугуна көрсөтмө берип, учурда ал боюнча дагы текшерүү иштери, териштирүү иштери жүрүп атат. Дагы баса белгилешим керек, бул жерде аябай эле көп карама-каршылыктар, бири-бирине туура келбеген көрсөтмөлөрдү берип атат. Кыздар уруп кетти деген дагы көрсөтмөсү бар. Ал боюнча дагы соттук медициналык экспертиза дайындалган. Бирок экспертизанын жыйынтыгында берген эч кандай денесинде көк ала жок деген чечим берген. Учурда ушул боюнча эки тараптуу тең баардык жактан мыйзамдуу, толук кандуу, объективдүү тергөө амалдары жүрүп жатат. Тергөөнүн жүрүшү менен кыздын көрсөтмөлөрү да өзгөрүп жатканы айтылууда. Азырынча иш тергелип жатат. Айбек Исабеков, Гүлзада Турабекова, Аскар Маматисаков, Регион.